саламатсыңарбы ак калпактуу эли бар ала тоолуу жери бар күнөстүү кыргызстаныбыздын келечеги болгон кымбаттуу жаш окуучу досторум кутман күнүңөр менен мына ошентип мезгил жетип кайрадан биз телесабагыбызды баштоо алдында турабыз бүгүнкү сабакты мен жеңишбек абдиназаров сокулук районундагы ихлас эл аралык мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими билимге дайым кол сунган жаш окуучу досторум активдүүлүк көрсөтүп сабагымды коштогун эң оболу силерге жагымдуу маанай каалаймын жаркырап жылуу жүз менен баарыңа салам айтамын көңүл койгун экранга мына эми сабак башталат убакытты сарамжалдап алга кадам ташталат алтын эрежени баарың ыйык тутуп сактагын үйрөнүп жаңы нерсени телесабакты барктагын активдүүлүк көрсөтүп төрт жана беш алабыз ынтымакта баарыбыз билим кенин казабыз сабакта ар бир ой баалуу бекем тартип курабыз туура оқып, сулуу жазып бірі бирибизди угабыз демек балдар бүгінкі биздин поэзия сабагыбыздын темасы зат атооч Бүгінкі сабақта зат атооч сөз түркімі жөнінді ыр арқылу маалымат талауыз. зат атооч сөздөрдү башка сөз түркүмдөрүнө салыштырабыз жана айырмалайбыз көнүгүүлөр аркылуу зат атоочторду оозеки жазуу кепте колдонууга жетишебиз сабагыбыздын максаты кана эмесе айталы зат атооч сөздөрдү ыр аркылуу билебиз салыштырып айырмалап көңүлгө бекем түйөбүз зат атоочту оозеки жазуу кепте колдонууга үйрөнөбүз мындан ары балдар зат атооч ыр саптарында сөз түркүмдөрүн атасак он эки болот нак саны принциптерге негизделип үч топ болот так саны маани берүүчү биринчиси өзгөчөсү экинчи кызматчысы үчүнчү атайбыз биз он эки түрүн зат ат сын сан атоочтор этиш жана тактоочтор суроолорго жооп берет сүйлөм мүчөлөрүнүн кызматын түрдүүчө аткарып келет тууранды сөз сырдык сөз аты айткандай өзгөчө ары да эмес бери эмес баардыгынан бөлөкчө сөздү жандап жандоочу байланыштырган байламта бөлүкчөлөр өзүнчө кошумча кызмат аткара мадалдык сөздөр сүйлөмдө айтылган ойду болжолдойт ырастайт же төгүндөйт тактайт жана божомолдойт он экинин ичинен зат атоочту өтөбүз кана эмесе темага жакшылап көңүл бөлөбүз жандуу менен жансыздын атын атап билдирет ким эмне кимдер эмнелер деген суроо берилет алты формага салынып зат атооч жөндөлөт лар мүчөсү уланып көптүк санда өзгөрөт мектебим сөзү биринчи жак мектебиң экинчи жак мектеби үчүнчү жак билиш керек так жандуу жансыз заттар көп заттын атын атасак да суроолорго жооп берип заттардын атуу касиетин мындан ары талдасақ. энчилүү менен жалпы атты келгиле билип алсак энчилүү ат бардык затка энчиленип берилет ким манас чыңгыз ак мөөр кызсайкал эмне ак бара чал куйрук аккула жалпы ат бардық затқа, бір тектегі затта тайт Кім адам мұғалим, дәрігер студент эмне шаар айыл көчө тоу, мектеп өлкө жан жаны бар қанаттуыда зат оғыч боло аюу карышкыр кой жылкы сүлөөсүн акыра куу түлкү балык жылан ташбака жаратылыш кубулуштары шамал кар жамгыр туман чагылган мөндүр өсүмдүктүн аттары тал терек карагай арча батал буудай арпа техниканын аттары компьютер машина самолет поезд трамвай вертолет тиричилик буюмдары килем көрпө жууркан балта теше казан убакыт ченем аталыштар жаз жай күз кыш дүйшөмбү жума жыл жер суу аттары сары челек нарын ыссык көл бишкек баткен чатыркөл астрономиялык аттар жер ай күн жетиген юпитер нептун плутон абстракту заттар жашоо турмуш бақыт, ыйман достук чындық. окуя коомдук көрүнүш аттары концерт театр соғыш, үркүн митинг төңкөрүш азық түлік, тамак аш аттары туз айран май нан салат эт сүт талкан зат атооч сүйлөмдө баш жана айкындоочу мүчөлөрдүн милдеттерин аткарат ошондой эле каратма сөз атама сүйлөм боло алат мисалы окуучулар мектепке келишти окуучулар эмне кылышты келишти сүйлөмдүн баяндоочу кимдер келишти окуучулар көптүк сандагы зат атооч ээлик милдетти аткарды окуучулар кайда келишти мектепке сүйлөмдүн бышыктоочу бышыктоочтун милдетин зат атоочу сөз түркүмү аткарып турат анда поэзия сабагыбызды уланттык балдар көзгө арналган көнүгүү сыналгы смартфон компьютер жана чарчоо менен экологиянын булганышы ушунун баары биздин көзүбүзгө терс таасир бербей койбойт көпчүлүк адамдар жыйырма беш отуз жаш аралыгында көздөрүнүн зыян тартканын сезет экен кээ бир учурда бул өтө эрте башталышы мүмкүн ошенткени менен жакшы калыпта болуу үчүн ар бир нерсеге өзгөчө күтүм керек экенин билүү маанилүү ошол аркылуу аны сактоого болот денебизди ар дайым машыктырып турган сыяктуу көзгө да туруктуу көнүгүү керек азыркы учурда көзгө арналган машыгуу түрлөрү өтө көп анын ичиндеги эң жөнөкөйү жана пайдалуусун сунуштамакчыбыз сүрөттөгү ар бир фигураны өз өзүңүзчө көз аркылуу карап формаларды туурап чыгыңыз күнүнө сегиз он ирет кайталоого болот бул аркылуу көздүн көрүүсүн жакшыртууга болот каны месе досторум ойлон изден тап жоопту туура айт келгиле өзүбүздү текшеребиз силер үчүн метограмма уу ордуна үй койсоң кире турган жайың үй ордуна у койсо короодогу малың бул тапшырманын жообу үй жана уй кийинки тапшырма шарада кыштын күнү көк асмандан жерге сууга чачылат ага кошсоң чен бирдигин бир канаттуу жазылат бул кайсы канаттуу ойлондук издедик таптык жоопту туура айттык жооп карга кезектеги тапшырма логогриф Тамақты таттуу кылат деп таамай сөз элде айтылат оны жазсаң алдына ондуктан турган сан чыгат демек балдар туура жооп туз отуз туз зат атооч отуз сан атооч балдар жогоруда биз табышмактын ар түркүн түрлөрүн атоо менен зат атоочторду үйрөндүк ал эми азыр болсо кыргыз элинде эң белгилүү айтыш талымкыз менен бөбөктүн табышмактуу айтышын угалы да андагы табышмактуу айтыштын жообунда уңгу түрүндө турган зат атоошторду жана заттык маанидеги сөздөрдү таап көрөлү асман жерди жаркыткан ачык туру күк болот балдар мына миң уккандан бир көргөн артык деп талымкыз менен көбөктүн табышмактуу айтышын көрүп чыктык эми келгиле экранга жакын олтуруп дептерибизди алып мына ошол берилген айтыштагы уңгу түрүндө турган зата тоочторду заттык маанидеги сөздөрдү таап белгилеп жазалы анда текст менен таанышабыз Кейінге тапшырмаға өтөлү балдар Зата атоочу сөздерді ұрға салам беліп ал егер аны таппасаң есіңе бат еліп ал Оңынан оқысаң аймақ аты соңынан оқысаң, тамақ аты жооп талас салат анда балдар кийинки -кей тапшырма энчилүү аттарга токтолуп кимдер деген суроого жооп бергиле сүрөттө кимдерди көрүп турабыз кимдер токтогул Сатылғанов, чыңгыз айтматов Саяқбай каралаев нурак Абдрахманов, Кусейн Қарасаев. балдар экранға көңіл қойып қарағыла. Кімдердің сүретін сілер көріп тұрасыңар? албетте бұл жерде қырғыз елінің адабиятына маданиятына жана тил илимине салым кошкон улуу инсандар турат мисалы кыргыз элинин комузчусу күүчүсү демократ акыны токтогул сатылганов кыргыз элин дүйнөгө аттын кашкасындай тааныткан дүйнөлүк масштабтагы залкар жазуучубуз чыңгыз айтматов жана өзүнүн руханий дүйнөсүнө дилине тилине 500 553 сап ырды батырған улуу залкар манасчыбыз Саяқпай каралаев ал Қырғыздың кыргыздын қыл кыл комузун кол ойнотуп черткен улуу күүчү комузчу кыргыз республикасынын Әл артисте нурак абдрахманов жана ошондой эле быйыл 2021 жылы республикалык масштабта белгіленіп жаткан улуу лингвист, окумуштуу лексикограф лексиколог жана кыргыз орфографиясына эбегейсиз салым кошкон кусейин карасаев келгиле анда мындан ары кыргыз элинин улуу инсандарын билип жүрөлү бүгүнкү сабакта зат атооч сөз түркүмү жөнүндө ырлар аркылуу маалымат алдык зат атоочторду башка сөз түркүмдөрүнө салыштырдык жана айырмаладык көнүгүүлөр аркылуу зат атоочторду оозеки жазма кепти колдонууга жетиштик балдар өз алдынча иш силер үчүн окуу китебиңердеги бир жүз он сегизинчи бетте үч жүз элүү алтынчы көнүгүүнү жазуу түрүндө аткарабыз жана мугалимдер менен үй тапшырмабызды биргеликте текшересиңер тактайсыңар аныктайсыңар сабагыбыз Аяқтады, аяктады қош құла үй тапшырма атқарауыз, саламатта болғыла.